кадамжай районунда баңгизат сактоого шектелген адам кармалды бул тууралуу баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан кабарлашты маалыматка караганда бешинчи август күнү кадамжай районунун марказ айылынын тургуну көк талаа айылындагы үлүш талаасына кара куурайга окшош болгон өсүмдүк өстүрүп жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн маалыматты тактоо үчүн аталган аймакка кадамжай райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери барган жыйынтыгында кара курай жыттанган кочкул жашыл түстөгү өсүмдүктөр жана баңгизат даярдоочу шаймандар табылган бул өсүмдүк баңгизат катары мыйзамсыз жүгүртүүгө даярдалып жаткандыгы аныкталган жалпы салмагы 7 кг болгон өсүмдүккө соттук химиялык экспертиза дайындалып баңгизат каражаттарын камтыган өсүмдүктөрдү себүү жана өстүрүү менен сотко чейинки өндүрүш иши башталды кылмышка шектүүнүн экинчи топтогу майыптыгы туруктуу жашаган жери ошондой эле жашоо шартын эске алынып тергөөгө жана сотко келип турууга милдеттеме алган азыркы күндө тергөө иштери жүрүп жатат булак турмуs kg токмокто айдоочуга айып пул салган жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкери өзү дагы айыпка жыгылды чүй облусунун токмок шаарынын тургуну коопсуздук курун тагынбаганы үчүн айып пулга жыгылды бул тууралуу өзү аймактык кабарчыга билдирди анын айтымында ага айып пул салган жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкери өзү дагы коопсуздук курун тагынбай унаа башкарып баратканда телефон аркылуу сүйлөшкөн мени коопсуздук курду тагынбаганым үчүн токтотуп айып салды бирок ал кызматкер өзі да унааны коопсуздук куру жок айдады мындан тышкары телефон арқылы сүйлөшүп айдап жүрді. баарына айып пул бирдей салыныш керек деди ал чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынан билдиришкендей аталган кызматкерге протокол түзүлүп унааны башкаруу эрежесин бузгандыгы үчүн айып пул бұл салынган булак турмуш кейджі ырчы сайкал садыбакасова инеси жүрек орысынан қаза болғанын айтты Қырғыз республикасының эл артисті гүлшайыр садыбакасованын уулу эркин садыбакасов кечэ түні жүрек оорусунан улам қаза болды. маалыматты супер kg порталына ырчы сайкал садыбакасова тастықтады. Инем кечээ түні бишкектеги үйдөн жүрегім орып жатат деп қалды. тез қызматын кызматын чакыртып ооруканага алып Гөтпө көп эле көз жумду жүрөгү кичине ооручу астма менен жабырқап келген эркин он тогуз жашта эле эл аралык мамилелер академиясында окуучу деди ал санжар калматай акыркы кабарлар каналынын эмгек жамааты гүлшайыр садыбакасованын сайкал садыбакасованын жана алардын жакындарынын аза кайгысын тең бөлүшүп терең кайгыруу менен көңүл айтат булак sуper kg сабалган ақсақал беш уулум тең россияда алардын акчасынын деле мага керегі жоқ эле 14 төртүнчү август қарасуда 81 сууда қария бир жаштагы жаран тарабынан аеосуз ур алынған алынган видео байкоого түшүп калган окуя коомчулуктун нааразычылыгын жаратты жабыркаган ақсақал калыбек исаков өткөн окуя боюнча маек беріп жатып мени урат деп ойлогон эмесмин дейт қансырап үйүнө келген соң 3чкіүнөн үч күндөн кийин оорусу кыйнаганда гана ооруканага кайрылган балам бар бардығы россияда азыр мени кызым карап жатат уулга караганда кыз бала жакшы болот экен дейт калыбек исаков булак элдик медиа аеосуз сабалган сексен бир жаштагы аксакалдан изделип жаткан баланын туугандары кечирим сурашты ош облусунун кара суу районунун савай айылында сабалган сексен бир жаштагы карыядан шектүү баланын туугандары кечирим сурашты бул тууралуу савай айыл өкмөтүнөн билдиришти карыя дүкөндөн чыгып келе жатканда шектүү бала бир чапканын андан кийин эмне болгонун билбей калганын айтып берген изделип жаткан баланын апасы орусияда анын агалары келип кечирим сурап инисин баары издеп жатышканын айтышкан буга чейин аксакалды бетке тээп кийин жыгылта тээп аеосуз сабаган эргулдун видеосу жарыяланган болчу учурда милиция окуяга күбө болгон жарандарга карыяны уруп жаткан адамга каршылык көрсөтүшкөн эмес деген негизде издөө салган булак супер kg ош облусунун кара суу районунун савай айылында сексен бир жаштагы карыяны сабаганга шектелген жаран кармалды бул тууралуу ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти маалыматка ылайык жыйырма бешинчи август күнү саат жыйырма үч отуз чамасында кара суу райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери изделип жаткан кара суу шаарынын отуз алты жаштагы тургунун кармашты ыкчам иш чаралардын натыйжасында шектүү өзү жашаган үйүнө келди деген маалымат боюнча үйүнө кызматкерлер барган ал өз үйүнөн чыгып качып кетүүгө аракет кылып кызматкерлерге баш ийбестен каршылык көрсөткөн нт натыйжада ички иштер органдарынын бир кызматкеринин жарат келтірген. келтирген бул окуя боюнча жазы кодексинин бийлик өкүлүн коркутуу же ага карата зомбулук беренеси менен сотко чейинки өндүрүш иши ачылды кылмышка шектүүгө карата буга чейин ээн баштык боюнча сотко чейинки өндүрүш иши ачылган болчу териштирүү учурунда шектүү изин жашыруу максатында жыйырма биринчи августта бишкек шаарына чыгып кетип жыйырма бешинчи август күнү кара суу шаарына кайтып келген азыркы учурда шектүү кара суу райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди кылмышка шектүү мурда үш ирет соттолгон териштирүү іштері қарасу суу райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө жүргізілуді. тарабынан жүргүзүлүүдө кылмышка шектүү сүйлөй албағандықтан дудуктардын тилин білген атайын адис чақыртылып, қотормошы қатары тергеуі көмөктөшөт деп билдиришти басма сөз кызматынан супер кейжі. Бүгін 26 августа сығата райондық ата бөліміні Қан Шарындағы бөлүмүнө райондырдың біріндегі үйді жетелек үйдө жашы жетелек 2008 жылы туылған жарандын жансыз денеси табылғандығы жөнінді телефон арқылы білдір түшкөн Бұл супер kg порталына чүй облыстық ички башқы башқармалының башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти маалыматка ылайык каза болгон кыз асынып алған. Бұл факты бойынша Сығата районының ішкіштер башқармағының иштер ұқчам тергөө барған, оқуя бойынша қылмыштардың боюнча жоруқтардың жана рейстеріне қатталып, соттық медициналық соттук медициналық экспертиза дайындалды алдын ала маалыматтар бойынша қыз асынып алғаны белгілі болды. Бардық жағдай иліктен өді. Бұлақ супер кейжі эркин кыргызстан партиясынын лидери турсунбай бакир уулу парламенттик шайлоого бүтүн кыргызстан партиясы менен биргеликте аттанып жатканын маалымдаган бирок бүтүн кыргызстан партиясынын бшкга берген тизмесине анын аты жөні кошулбаганын турсунбай бакир олы, супер кейжі порталына билдирди мен бүтүн кыргызстан партиясынан кеткен эмесмин тизмеден алынғанымды кечээ эле билдим себеби бшкга берилген тизмеде менин аты жөнім жоқ экен партияның 19 тогузунчу августта өткөн курултайында программа бекитилип тизмеге кирген талапкерлер тақталған анын чечиминин көчүрмөсү менде бар менин чыгып калышыма партия лидери менен ойлорубуздун дал келбей калышы себеп болушу мүмкүн дейт бакир уулу бул боюнча бүтүн кыргызстан партиясынын басма сөз кызматына байланышканыбызда турсунбай бакир эмне себептен шығып қалғаны туралы малматтар жоғы екенін білдірішті. Бұлақ супер кейжі. коронавирус пандемиясынан улам убактылуу жабылган мечиттер жума намазын окуу үчүн ачылды бул тууралуу супер kg порталына муфтияттын басма сөз кызматынан билдиришти маалыматка ылайык ушул аптадан баштап жарандар жума намазын мечитке барып окуса болот мечитке келгенде сактык чараларын бекем сактаңыз талаптар күнүмдүк беш убак жана жума намазына келүүчү жарандардын бет кап тагынуусу талап кылынат мечиттин айланасында дезинфекциялоочу каражаттарды жана жарандардын дене табын текшерүү иш чараларын жүргүзүү талап кылынат мечитте адамдардын ортосунда бир жарым метрдик аралыкты так сактоо зарыл жарандардын кол алышып кучакташып көрүшүүсүнө тыюу салынат дааратты үйдөн алуу жана сүннөт намаздарды үйдөн окуп келүү жаш балдар жашы өтүп калган кары картаңдар жана ооругандар дене табы көтөрүлүп жаткан жарандардын мечитке келбей туруусу талап кылынат мечитке келгендер көп убакытка кармалбай он беш жыйырма мүнөттүн аралыгында чыгып кетүү сунушталат саат он үч он беште жогорудагы талаптарды түшүндүрүү ынтымакка биримдикке жана сабырдуулукка чакыруу иштерин жүргүзүү жамаат намаздары ачык абада мечиттин короосунда өткөрүү сунушталат ар бир адам мечитке келгенде жай намазын ала келүү сунушталат муфтият жалпы жарандарды беш убак намазга жана жума намазына келүүдө жогорудагы талаптарды толук сактоого чакырат булак супер kg эки миң он алтынчы жылы поезд тебелеп кетип эки бутунан жабыркап тагыраагы бутуна протез кийип алган канат аттуу мырза темир тулпарлуу болду жумуш жоктугунун айынан жашоо шартым начар машиналуу болуп калсам такси кызматында иштеп жан баксам болот эле деп бизге кайрылган бүгүнкү күндө канат бир тууганыбыз кыялындагы авто унаасына жетип кубанып турган кези бизге жардам берген жалпы бир туугандарга чоң рахмат аллах ыраазы болсун деп жазат эрнест бөрүбаев булак элдик медиа урдалған 3 кг алтын бишкекте милициянын жетекчиси кармалды 3 кг алтынның урдалышы боюнча далилдүү материалдарды жашырууга айыпталып ички иштер министрдин бангизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы башкармалыгынын жетекчиси кармалды бул укмк укмкнын коррупцияға каршы күрөшүү кызматы билдирди аталган кызмат кылмыш ишин иликтөөнүн алкагында далилдерди уурдаган деген шек менен баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы кызматынын бишкек шаары боюнча башкармалыгынын жетекчиси милициянын подполковниги колго түшүрүлгөн белгилей кетсек мурдараак үч килограммдан ашык алтын уурдады деп баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы кызматынын үч кызматкери жана эки жөнөкөй жаран кармалган бул боюнча уурдоо жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча иш козголуп сотко чейинки өндүрүш иштери баштал айтылған. азыркы учурда аталган факт боюнча укмк башкы тергөө башкармалыгы ыкчам тергөө иш чараларын жүргүзүп жатат кылмышка шектелген начальник убактылуу кармоочу жайга киргизилген булак спутник kg